Дүйнө чемпионатында грек-рим күрөшү боюнча ийгилик жараткан спортчулар бүгүн таңында өлкөгө кайтып келишти. Аларды аэропорттон тосуп алуу иш-чарасы салтанаттуу уюштурулуп, ага спортчулардын жакындары менен күйөрмандары катышты. Күрөштүн грек-рим түрү боюнча курама командасы отурган учак бүгүн таңкы саат 5'te Манас аба майданына келип кондо. Аларды тосуп алуу иш-чарасы майрамдык маанайда башталып, аэропорттун ичинде дагы уланды. Кыргызстандын тарыхында дүйнө чемпионатынан биринчи жолу 6 медаль алып келген балбандар менен алардын машыктыруучуларына ак калпак чепкен кийгизилип, андан соң маалымат жыйыны уюштурулду. Белград шаарында болгон дүйнө чемпионатында алтын байге уткан Акчол Махмутов менен Жоламан Шаршенбеков. Ошондой эле коло байгенин ээси Амантур Исмаилов жеңиш оңой эле келбегенин айтып, ага жетүү бир топ эмгекти талап кылынганын айтышты. Биринчиден бизге чоң күч тимет, силердин бизди колдоп турганыңар, биз мындан эч кандай толкундануу же болбосо жаман нерсе сезбейбиз. Силердин колдооңор, силердин бизге болгон көңүлүңөр бизге бир гана бүгүнкү күндө демибизге дем берип, күчүбүзгө күч кошуп турат. Учурдан пайдаланып, биздин агайларыбызга, врачтарыбызга, массажисттерге бүт ушул жеңишке себепкер болгон жана менин ата-энем, бүт туугандарым, жакындарым баарына рахмат айтам. Буга чейин мен эки жолу дүйнө чемпионатынан финалга чыгып, жеңил узасын тарткам. Аябай жакшы билем кандай финалда чыгып, ушундай кыргыз эли ишенип турганда утулуп калган кандай болот экенин аябай жакшы билем. Мунусунда ушунчалык башкача настрой койдум. Жакшы дайындалып, ушундай болгон күч аракетин салдым. Ушундай артыбызда ушундай кыргыз эли колдоп турганда эч эле чынын айтканда утулгум да келген жок. Агайларыбызга, федерация командабызга, ошолордун аркасында ушул күрөштөр өсүп келүүдө да. Бул өзүнөн өзү пайда болуп калбайт бул күрөш. Бул күрөшкө ар бирибиздин кандай десек эмгегибиз, ар бирибиздин кылган мээнетибиз төгүлөт. Маалымат жыйынында спортчуларга жеке жашоосуна байланыштуу дагы суроолор берилди. Айрыкча Акчол Махмутов быйыл үйлөнөбү деген суроо көпчүлүктү кызыктырууда. Ал финалдык беттештин соңунда машыктыруучусуна колунун аты жогун көрсөткөнүн, көпчүлүк спортчу жакында үйлөнүп, никеш шакегин тагынат деп түшүнүшкөн. Бул жеңиш ынтымактын жана биримдиктин биримдиктен келип чыккандан кийин мен жеке өзүмдүн каалоом менен бул жолго бара албайм. Если агайларым менен үйүнө ата-энелерим баары туура көрсө, мен быйыл турмуш кырсамбы деп ойлонгом. Ошондо мажаңызды ошол максатта көрсөткөсүз э? Ооба, анткени мага сөз беришкен, сен чемпионат мыйраны ут, үйлөнөсүң деп. Мен өзүм сөзүм кармадым, эми дүйнө чемпиондорун тосуп алуу үчүн алардын ата-энеси, жакын туугандары, саналаштары келишкен. Кыргызстандык балбандар жеңишке жеткенден кийин спортчуларды жогорку деңгээлде тосуп алуу керек деген чакырыктар айтылган. Ал айтып кеткен, ата, сиз кыжалат болбоңуз, мен утамын муну депчи. Анын болгон ишеничи мага да берилип атпайбы? Мен көрдүм, Акжол аябай мындай ишенич менен чыкты. Даже жанагы ким түрктүн балбаны Юсуп Башар менен күрөшкөндө деле бал алдырып койбодубу? Ошондо деле чочуган жокмун да. Мен обычно мисалы үчүн Бек Султан күрөшсө же Сыймык күрөшсө аябай переживать этип результат кандай болот экен дем, бирок Акжолдун өзүнө болгон ишеничи мага берилип турду. Мен балам Кудай буюрса утат деп эле дубада болдум. Мына өзүн берген сөзүн актап ушул чоң жеңишке жетишти. Дүйнө чемпионатын бул эки жолу күмүш медаль алды, үчүнчүсүндө мына алтын алып отур. Кудайга шүгүр, мээнети бар, мээнет кылды, жакшы алды. Кудайдын буйругу менен алтын медаль алды. Мына жанагы Махмут эм болду деп демарыш керек бир эки жыл. Быйыл көп күрөш кой деп атырмын, мага алып кет, бир эки жай демалсын. Имараттын ичинде маалымат жыйыны жүрүп жаткан учурда сыртта маанай да ушундай уланып жатат. Бул жакка ийгилик жараткан спортчулардын жакын достору, туугандары жана саналаштарынан сырткары алардын күйөрмандары да келишкен. Учурда мына алар спортчулардын чыгышын чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Кыргыз элине керек болуп турганда мүрөк сууда. Мына баатырларды тоскону атайын Манас аэропортуна келип отурабыз. Биз кыргыздын мына ушундай баатырлары менен, балбандары менен сыймыктанабыз. Анткени мына дүйнөлүк чемпионатта бир эмес эки алтын байгеге ээ болуп, бир коло байгеге ээ болуп отурушат.
Kırgız elini süyüntüp bugün atayın kol top tosuyla elde kele otabız. Спортчуларды тосуп алуу үчүн атайын кортеждагы уюштурулуп, ага кымбат болуу жол тандабастар менен аларды коштогон мотоциклдар дагы дайындалган. Көрөрмандар менен учурашкан соң күрөш боюнча улуттук курама команда унааларга отуруп Бишкекти көздөй жөнөп кетишти. Белгилей кетсек, Сербиянын Белград шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпионаты дагы деле уланууда. Эми 17 сентябрда кыз келиндердин күрөшү боюнча улуттук курама мекенине кайтып келсе, 20 сентябрь күнү эркин күрөш боюнча балбандар Кыргызстанга келишет. Дастан Жолдошов, Эрлан Кемелбеков, НТС.